Гепатит бул жугуштуу оору. Бүгүнкү ден соолук берүүбүздө дал ушул оорунун келип чыгуу себеби тууралуу сөз кылабыз. Гепатит бул боордун оорусу. Бул оору 6 түргө бөлүнөт. Эң жеңил түрү А түрү. Башка оорулардан айырмаланып, өнөкөт түрүнө айланып кетпейт. Киши бир ооругандан кийин кайра оорубайт. Ал адамда иммунитет пайда болот. Бирок дарыланган адам 5-6 айга чейин диетаны жакшы сактабаса, анда өлүмгө дуушар болушу ыктымал. Гепатит бул өзү сарык дегенди билдирет. Бул боордун сезгениши. Гепатит өзү экиге бөлүнөт. Бул жугуштуу оорулардын бири. Бирөө тамак аштан, кир колдон, ошолордон жугат. Ал кадимки эле гепатит А менен Е гепатити азыркы мезгилде кездешпейт. А бирөө ошо кан аркылуу гепатит, жуга турган гепатит бул Б гепатити. Б гепатит өзү дагы ичинен экиге бөлүнөт. Гепатит Б экиге бөлүнөт, острый жана хронический болуп. Острый гепатити 3 неделянын ичинде дарыланып айыгып кеткенге мүмкүн. Эгерде 3 неделянын ичинде ошо гепатологдордун, инфекционисттердин айтканын туура аткарып неме кылса айыгып кетет дагы, болду бул хроническийге айланбайт. А ошол убагында өзүнүн шарт эмелерин туура аткарбаса, бул хроническийге өтүп кетиши мүмкүн. Хроническийге өткөндө бул вирус носитель болуп жүрө берет. Эч зыяны жок. Кадимкидей эле жумушка иштеп, мурунку эмне иштеп аткан жумушун баардыгын эле кадимкидей кылып жүрө берсе болот. Болгону өзүнүн тамак ашын туура мүнөздөп ичип, туура неме кылыш керек. Андай кылбаса, бул гепатитте мындай боордо деген нервтер жок болот. Нервдин жогуна байланыштуу бул боор үсүп жулкуп эч жерин оорубайт, эч кандай белгилери жок болот дагы, акырындык менен жүрө берип бул циррозго өтүп кетиши мүмкүн. Циррозго өткөндөн кийин бул кыйын болуп калат. Ал эми гепатиттин С түрүнө кабылган адамдардын оорусу көпчүлүк учурда билинбей жүрө берип, ал цирроз, рак үлдетине айланып кетет. Башкача айтканда, С түрүндөгү гепатитти аныктоо бир аз кыйын. Кийинчерээк аны айыктыруу татаал болуп калат. Б, С, Д түрүндөгү гепатиттерди айыктыруу андан да оор экендигин гепатолог дарыгер билдирет. Азыр боор оору боюнча абал оор. Боор оору менен азыр эметкенде гепатит Б менен жабыркагандар көп. Мисалы үчүн бул жанагынтип боордо нерв жок болгондон кийин оорубай жүрө берип, көп кишилер өздөрүнүн гепатит Б менен оору билбей жүргөндөр да бар экен, носитель экенин билбей жүргөндөр да бар. Бул үчүн адамдар өздөрү үчүн HbS антиген деген анализ болот. Ошону тапшырып көргөндө гана билет. Ошону тапшырганда гана билинет, что ал гепатит Б экенин. А так көп адамдар өздөрүн билбей жүрө бергендер бар. Бул кан аркылуу жугушу мүмкүн. Мисалы үчүн азыр деген немеде кан аркылуу жугат. Мисалы үчүн бритва менен колдонгондо, бирөөдүн бритвасы менен колдонгондо, зубный щетка менен колдонгондо, стоматологияда, гинеколог акушеркалар мисалы үчүн аборт кылганда, мисалы үчүн инструменттер таза обработкадан өтпөй калса, ошодон жугушу мүмкүн. Алдын ала алыш үчүн муну ошо ар ким адам өзү жакшы деме туура тамактануу керек, спорт менен алектениш керек. Ар бир жылда хотя бы 6 ай сайын бир HbS антиген анализинен өтүп туруш керек. Боорго печёночный тесттерди тапшырып туруш керек. Анан кийин эгерде бул жугусуп алгандан кийин эч кандай өздөрүнүн диетасы болот, 5-диета деген болот, ошону карманыш керек. Туздалган, коорулган тамак аш жебеш керек, алкогольный напитокторду ичпеш керек, газ сууларды ичпеш керек. Жалаң жана ошо 5-диета менен жүргөн конфет, шоколаддарды, таттууларды көп жебеш керек ошолорду. Спорт менен көп машыгыш керек. Ошолорду туура аткарса, гепатит Б менен айыгат. Ооба, педикюр, маникюрлөрдөн жугат, татуаждан жугат. Ошонун баардыгы жанагы туура эмес стерилизациядан өткөн инструменттен жугушу мүмкүн. Анан кээ көптөр сурайт, энеден балага жугабы деп. Жок, энеден балага жукпайт. Ал эмизи берсе болот. Азыркы кезде 2000-жылдан баштап бизде деген неме болуп калган, вирусный гепатитке каршы вакцинация өтөт.
кичинекей балдарга 20-жылдан баштап вакцинация жүрүп калган. Вакцинациядан өткөндөн кийин эч кандай гепатит Б менен оорушу мүмкүн эмес. Учурда гепатиттин С, Б түрлөрүнө чалдыккан жарандардын саны күн санап өсүүдө. Андыктан ар бир жаран өз ден соолугуна туура көңүл буруп, өзгөчө чач тарачка, тиш дарылоо клиникаларына, ошондой эле маникюр, педикюр кызматтарынан пайдаланганда андагы аппараттардын тазалыгына маани берүүлөрү туура. Себеби гепатиттин С, Б түрлөрү кан аркылуу жуккандыктан бул ооруну жугузган жарандар өздөрү дагы билбей калат. Гепатит Б'ны дарылап кетүүгө мүмкүн. Жанагы гепатологдордун бүт айтканын кылып, диета кылып, неме кылса ал мүмкүн. Анан кийин эгерде циррозго өтүп кетсе, гепатит С деле азыр жакшы дарыланса, ада айыгат. Бирок анын немеси аябай кымбатка турат, дарылары да аябай кымбат. Бирок убакыт сааты менен ошо дарылардын бүт ичсе, S'дан деле айыгат. Анан азыр адамдардын эмесем бюджетке жараша да көп кишилер убакыт саатында дарылана албайт, ал 10 миңге чейин барат. Бир айлык курс дарылар эле 10 миң, 15 миңге чейин барат. Ошону убакыт саатында ай сайын иче албай калып өтүшүп кеткендер көп. Айла жоктон анан заграницага кетип, бооруну ауыштырып неме кылгандар болуп атат. Ар бир 6 ай сайын эң кур дегенде 1 жылда бир HbS антиген тапшырып турушсун. Анан кийин эгерде HbS антиген положительный чыкса, аны ошол эме кылыш керек да, дарылаш керек. 3 неделянын ичинде жакшы каты дарыланса сакайып кетет, кармабайт кайра. Ошону кайра хроническийге өткөзбөш керек да, дарыланып. Гепатит Б'га хроническийге өтүп кетсе, ал уже өмүр бою вирус носитель болуп калат. Вирус носитель болгондон кийин муну нагрузкасын көбөйтпөш керек. ПЦР тест тапшырып туруш керек, количественный. Жылда, хотя бы 1 жылда 1 жолу ПЦР тест тапшырып туруш керек. Количествосын көбөйтпөй, эгерде көбөйүп кетсе, анда дарыга өтүш керек болуп калат. Количествосы өспөсө, бул жөн эле диета менен эле, жеңил диета менен эле, спорт менен эле, жанагындай кереги жок, боорго жакпаган тамактарды ичпей жебей жүрө берсе болот. Мындан тышкары жарандар дени сак жүрүш үчүн гепатиттин Б түрүнө каршы вакцина алышы шарт. Боор бул аябай эң маанилүү орган адамдарда. Боорду мен айта кеткендей, боордо нерв жок болгондугуна байланыштуу боор эч качан үсүп жулкуп эч кандай оорубайт. Признактары жок. Ошон үчүн адамдар боордун сактап калыш үчүн өз убагында эң кур дегенде 1 жылда 1 жолу анализден өтүп туруш керек. HbS антигенин тапшырыш керек. Ошодон боордун ооруганы положительный эмеси чыгат. Анан боордун өзүнүн көп эле түрлөрү бар. А, Б, Е, С деп көп түргө бөлүнөт. Ошон үчүн А түрү бул кадимки эле кичинекей балдар ооруган А түрү. Анан Е түрү азыркы кезде жок, кездешпейт. Б түрү ал бардыгында эле бар. Чоң кишилерде да болот. Бга каршы алып койсо, вакцина алып койсо, бул оорубайт. Вакцинаны алгандан кийин 3 жолу алат. Оорубаган адам 1 жыл алат. Бүгүн мисал үчүн бүгүн алса 2 айдан кийин 1 алат, анан 6 айдан кийин 1 алат, 3 жолу алат. Эгерде ооруп калса, бүгүн алса 6 айдан кийин алат, анан 1 жылдан кийин алат. Ал 3 жолу вакцина алыш керек. Вакцина алгандан кийин 3 жумадан кийин иммунитетин текшерет. Венадан кан алып, аны иммунитетке текшеребиз. Ошол гепатит Б'га каршы иммунитет пайда болдубу, жокпу деп. Эгерде иммунитет өзүнүн нормасы болот, 10 единица международных единиц ошодон ашса, бул иммунитет пайда болду дегенди билдирет. 10 медицинских единиц, международных единицага жетпей калса, анда иммунитет пайда болгон жок дегенди түшүндүрөт. Анда дагы 1 жолу вакцинация кылабыз. Вакцинация иммунитет пайда болгондон кийин бул 8 жылдан 10 жылга чейин адамды коргойт. Ошон үчүн адамдар өздөрүн качан ооруп жыгылып калганга чейин алып жүрө бербей, эртерээк 1 жылда 1 HbS антигенден өтүп, бооруңарды жакшы караш керек. Өтүп кеткенден кийин бул аябай өтө кеч болуп калат, оор болуп калат, циррозго айланат. Анан кийин уже бул операцияга туш келет. Операция Кыргызстанда жасаш өтө оор.
Негизи эле жугуштуу оорулардын алдын алуу үчүн жарандар өздүк гигиенаны сактап, 1 жылда 1 жолу дарыгердин толук көзөмөлүнөн өтүп, базарларда, ошондой эле жол боюнда, ачык асман алдында сатылган тамак аштарды жебеши керек. Себеби гепатиттин айрым түрлөрү дал ушул жол жээгинде сатылган тамак аштардан дагы жугуп жаткандыгын гепатолог дарыгерлер билдирет.